Окуу бүтүп, ар кай жака тарадык. 20 жыл өтүп кетти саналып. Ошол кезди эстейли деп кайрадан ой учкундайт бир өзүнчө жаралып. 10 жыл бою чогуу окуп болгонбуз бир тууган. Урматтуу Алай районунун Гүлчө айылынын Муса Адышев атындагы орто мектебинин мындан туура 20 жыл мурун мектепти аяктаган классташтарыбызды 2024-жылдын 25-май күнү Муса Адышев мектебинде саат 9:00дө өтө турган 20 жылдык жолугушуу кечебизге чакырабыз. Мен сагындым, мен сагындым. Кайдасыңар, классташтар, курбулар? Көңүлүмдө жашайсыңар баарыңар. Бул өмүргө келебиз да кетебиз, жолугалы, акча, байлык табылар.